Биз сиздерге эң негизги максаты чогултканыбыздын себеби сиздердин астыңыздардан өтүп, маалымат берип, оор техникалар кирген учурда шагал төгүп, жайында жамгыр жаабай аткан учурда лабо менен портер менен өзү суу сээп чаңытпай. Биз келип атканга биз сүйүнүп атабыз. Мына шаар болот, мына базар жоголот, балдарыбызга игральный площадка болот, көчөлөрүбүз оңдолот, шаарда жашайт калабыз деп. Үч объектини бүтүрүп, 500 батирди тапшырдык элге. Анан андан тышкары Жалал Абадда эки объектибиз бар. Ош шаарындагы экинчи объектибиз ушул жер. Ош Электродон алган техслоябыз, Горгаздан алган техслоябыз, анан водоканалдан, анан канализация менен суу алган техслоябыз. Бүт техслояларды берип туруп, анын негизинде архитектура шаар куруу корутундусу берилди. Бул жерде аябай документ көп. Суу кайсыл жерден тартылат, топочиймелер менен. Мисалы, 30%ын төлөп туруп, анан калган 70%ыны 30 айда бөлүп төлөсөң дейт. Анан кийин ал жерде эгерде 50% төлөсөңүз, мынча пайыз скидка бар, 100% төлөсөңүз, мынча пайыз скидка дегендер бар. Айыл апаларыбыз менен тынччылыкта, аман эсенчиликте болуп, ушу силердин жакшылыгыңарга күбө болгонго Кудайым насип этсин. Ишиңер илгери болсун, балдарым.